Саламатсыздарбы, сиздер Фабрик компаниясына катталдыңыздар. Куттуктаймын. Эми личный кабинетке киребиз, өздүк кабинетибизге. Ал үчүн Play Market'тен же болсо iPhone болсо App Store'дан Фабрик 2.0 деген ушул кызыл фондогу Фабрик деген приложениени скачайт достор. Менде бар болгон үчүн открыть болот. Ачып киргенде мындай страница чыгат. Бул жерде ылдыйдагы профиль деп турат. Профилди басасыздар, войтини басасыздар, зарегистрироваться дегенде баспайсыздар. Сиздер уже катталдыңыздар. Бул жерде басаңыздар кайра катталып каласыздар башка жака, башка структурага. Ошондуктан войтини басасыздар, сиздерге логин барды. Азыр мен өзүмдүн логинимди жазам. SMS болуп катталгандан кийин логин барат. Ключ бул сиздерге 5 цифрадагы ключ барды. Бул менин өзүмдүкү. Вайтини басасыздар, вайтини басканда сиздерге язык танда деп кирет. Кыргыз тили же болсо орус тили деп өзүңүздөргө ыңгайлуу болгон тилди тандап, Кыргызстан болсо Кыргызстанда, Россия болсо Россиядан региону тандайсыздар. Келгенде ушундай личный кабинет ачылат. Бул жерде профилде бул менин фамилиям жана логиним сиздерде дагы ушундай болуп ачылат. Главное деген жерде бул главный страницалар. Товары деген жерге каталогдогу жок продукцияларды ушул жактан издейсиздер. Ар бир разделге бөлүп койгон. Корзина деген жерге бул жерде заказ жазганда товарыңыздан корзинага түшө берет, ушул жерге түшөт. Каталогия кирип, каталогду листать этип көрсөңүздөр болот. Смотреть каталог кылып, ар бир барагын колуңуздар менен жылдырып көрө бересиздер. Жана ошондой эле профилден бул сиздин личный данныйларыңыз, сиздин заказыңызды жөнөткөндөн кийин мои заказы деген жерге кирип карап турасыздар. Заказыңыздар келип атат, доставляется, доставлен дегенге чейин карап турасыздар. Мои заказы деген жерге кирип, бул жерде уведомление деген бар, сиздин компаниядан келген сообщениялар ушул жерден көрүлөт. Мой бизнесте бул сиздин бизнесиңиз көрүлөт. Текущий период, личный счетыңыз, бул сиз акча салганда, мисалы бир сом эки сомуңуз ашып калса, ушул жерде калат, компания албайт. Бул жерде точка доставки, сиздин адрес заказ жазганда, адрес доставки тандаганыңыз, настройки региональность, бул жерде язык да кыргыз тили, орусча, шаарыңызды өзгөртсөңүз болот, страныңызды өзгөртсөңүз болот. Обратная связь, биз обратный компанияга суроолорубуз болсо, ушул жактан жазабыз. Жана компания жөнүндө маалымат, компания Фаберлик, научные разработки, бул компания жөнүндө кенен маалымат, приложение жөнүндө, бул азыркы приложение жөнүндө, партнерство, азыркы учурдагы акция, программалар, план развития, обучения дегендей маалыматтарды алсаңыздар болот. Бул жерде вычылсаңыздар, сиздер чыгып кетесиздер. Жана ошондой эле помощь, бул жерде доставка, оплата, возврат, ушундай суроолорду бул жерде ар бирин чукулап карап көрсөңүздөр болот. Мына ушул сиздердин личный кабинетиңиздер болуп саналат.